Çerkeskiden söyleşebiz. Kün aşkı olsun bağalı cemaat. Radyo berigimizni başlaybız. Жигитлик кайсы бир миллетте да, кайсы бир өмүрдө да бек макталганды. Декабрдын 9-унда кралбызда жигитлени күнү белгиленген күндү. Аны 1769 жыл Эресейин императрицасы 2-чи Екатеринаны бегими була белгиленип башлаганды. Ол күн императрица казаватлада урушлада жигитликне, тирликни таанытканланы, ата журт үчүн жан бергенлени савгаларга 4 даражалы жаңы орденни белгилегенди. Аны аты Орден Святого Георгия Победоносца болганды. Аны була эткен жигитлерине көрө 1-чи, 2-чи, 3-чү, 4-чү даражалы орден була 1917 жылга дейин Эресейни адамдары савгаланып тургандыла. Октябрь революциядан соңра 2000-чи жылга дейин ол савга калып турганды. 2000-чи жыл Россия Федерациясынын президенти указы була бу орден баш аскер савга ызына кайтканды. Революцияга дейин ноябрдын 26-сында белгиленген күн энди декабрдын 9-сунда белгиленди. Карачай Малкар милletine алып карасак, артык да бек улуу ата журтка жоготмо жылдарында тириликни тааныткан жигит атка тыңышлы болгон адамдарыбыз көп болгондула. Мийик савгалага тыңышлы болгонлукка карачайлык да малкарлы болгонлар себепли савгалар берилмегенде аз түлдүлө. Бүгүн биз таалык арнашыбыз Совет Союзунун жигити Умуланы мухажирине үчүндөн хабар айтабыз. Тенер төштө жазып, биз корулан кылычты ишледик. Эр кылыч киди көргө тутуп мик, жортубузуну жаклап күрөштүк. Табигат жаңырып куанды. Ол да жан кылычын көккө көпүрөтүп, жерни да көкнү да жасады. Орламыны сауту, байрамыны салуту. Жан кылыч болдула көктө. Бизни курч кылычта кайытты кынына, дунияга мамырлык келтири. Кимибиз темирчи, кимибиз чөгүшчү. Olduk biz kazavat küllede. Kılıçını tutkalla, uruşta kalgalla, esten hak etmezle ömürde. Kılıçını tutkalla, uruşta kalgalla, esten hak etmezle ömürde. Esten hak etmezle ömürde. Совет Союзунун жигити Умайланы Магометкелин жашы мухажир. Ол 1922 жылда Огар Малкарда тууганды. Анда ол окуган школ энди анатын жүрөтөдү. 1944 жылдын апрель айында Одессаны жаудан азатлай 22 жыллык мухажир аскери бөлүмү була шаарга биринчи болуп киргенди. Ол батырлыгы үчүн Совет Союзунун жигити деген атка көргөзүлгөн эди. Алай 2-3 жыл алга март айда халкы көчүрүлүп, жигитлиги бир аз кечиккени үчүн мухажирге олат берилмей калады.
1945 жылда халкы көчүрүлгөндөн хапары болмай, тууган элине угарым алкарга кайтады. Эли жамагаты жок, кысталып. Түп болгон журтула көзү көрө турса да, бу ишке жүрөгү инанарга унамай, андан атланып Карачайга барады. Хурзук деген элге сүйгөн кыз жашаган жерге. Кимни табары эле, аскети жаш андан Орто Азияга ашырылады. Не сагышыбла бара болур эди Совет Союзунун жигити ата журтунан сүрүлгөн халкыныздан. Не үчүн, ким үчүн кан төктүм дейми? Уруш жараларынан сау кутулган мухажир көчкүнчүлүк күйдүргөн жаралардан кутула алмады. 1948 жылда 26 жылы да толгунчу сүргүндө өлдү. Аллах жандет берсин. Мухажирни урушта эткен улуу жигитлигин крал 46 жылдан сонра аңлаганды. Аңлаганды да 1990 жылда Хорлам байрамны ал күнүндө Совет Союзунун президенти Михаил Горбачевдун указы менен Умайланы Магометкериин жашы мухажирге урушта көргөзгөн батырлыгы үчүн Совет Союзунун жигити деген ат аталады. Мухажир жигит улан болгонуча Фахмулу да жашады. Эмпигедери сакланган назмулары аңга шагаттыла. Көчкүнчүлүктө сүйгөн кызын издеп табарча мухажирге аллай оң чыкмады. Элден элге барыр эркинлиги жок эди. Сүйгөнүнө жолукмады. Назмусунда баям аңга айтыр сөздөрүндө жазганды. 1945 жылда Карачайга аталган назмусун окуюк. Карачайым инагым. Мен кара таудан алайым Карачай элге кайтырга. Унутуп койгон сунмагыз сизге бир жырчы кайтырга. Мен Карачайга барганма хурзук элине карарга. Айлана кетип калкыдым сени түшүмдө табарга. Ой Карачайым ийнагым, кайыр кеткенсе үзүлүп, каяр аллада мен көрдүм жоготурларың тизилип. Хуна ташларың Карачай, мени көзүмө карайла. Мында өскөн дугум көз кызла энди кайда жашайла. Будай өсүүчү өзөндө кара чыгана кайнайды, атың тепсеүчү арбазда карт пари болуп жылайды. Ой Карачайым ийнагым, мен сени кайда табайым, көргөнмүсө деп базынып кимлеге калай сурайым. Бүгүнүм аман батканды миңи таунуда артына, сизни ваманнан сүргөлле жашамасылла картына. Kız katmayı
Çavuk edip çapkınlar, çavuk edip
Kurbanı bıla kayala, tüge dilin ürala, dala dünyala, pina dala. Yaşlağınca gül tala bağırdı annemiz. Yaşlağınca gül tala bağırdı annemiz. Harça Navruz'a dur hay, trambu diyanem botaş. Sizden kelep kara çay, kimdi sizden baş. Harça Navruz'a dur hay, trambu diyanem özden. Kim bulgandı sizge ten, sizsiz kara çay. Kim bulgandı sizge ten, sizsiz kara çay. Mitan mı sarhına, kök cuduzunu türeydi. Zamanı çarkına düz yol izleydi. Uşla uçkan uyala, toprak başlı mekanla. Caşaydıla dünyala, caşay adamla. Caşaydıla dünyala, caşay adamla. Harça Navruz'a dur hay, trambu diyanem botaş. Sizden kelep kara çay, kimdi sizden baş. Harça Navruz'a dur hay, trambu diyanem özden. Kim bulgandı sizge ten, sizsiz kara çay. Kim bulgandı sizge ten, sizsiz kara çay. Kökünü körgen kara çay, kökünü körgen kibigay. Kire kara bulutka, karayda jurtka. Meni kölüm türlü say, uçkulanı körgende. Nür kurzukka kelgende, sığılıklar çurtka. Nür kurzukka kelgende, sığılıklar çurtka. Karça Navruz'a dur hay, trambu diyanem botaş. Sizden kelet kara çay, kimdi sizden baş. Karça Navruz'a dur hay, trambu diyanem özden. Kim bulgandı sizge ten, sizsiz kara çay. Kim bulgandı sizge ten, sizsiz kara çay. Kelep kara çay, kimdi sizden baş. Harça Navruz'a dur hay, trambu diyanem özden. Kim bulgandı sizge ten, sizsiz kara çay. Kim bulgandı sizge ten, sizsiz kara çay.
bağlı radio tinglovchi yoldaşlar, biz bunu bula bugünkü radio berüübüznü boşaybız. Anı bardırgan Can Közlanı Tohtar, zvuka rejissör Koballanı Ansar. Esen kalabız.